Саламатсыздар. Мен Бакыдинов Уларбек Бейшенбекович. Мен Adex International құрылыс компаниясының башқы директоры болып қызмет етеміз. Біздің компания 2013 жылы официал түрде мемлекеттік регистрациядан өткен. Ошондан баштап иш алып баштадык. Компания негизи жаш компания. Жаш компания болгондон тышкарыда биз Кыргызстанга өзүбүздүн лозунг девиз таппабыз да, уран таппабыз да, биздин ураныбыз биз Кыргызстанга жөн эле курулуш эмес, биз жаңылык алып келебиз деген уран менен иштеп келе жатабыз да. Жана Кыргызстандын курулуш индустриясына жаңы технология алып келгенден тышкары биз азыр Кыргызстанга дагы бир жаңылык алып келип атабыз. Бул ар бир биздин кардар курулуш жүрүп жатканда түздөн түз 24 саат күнү түнү өзү көзөмөлдөөнүн мүмкүнчүлүк бар. Ал кантип көзөмөлдөйт? Ар бир жүрүп жаткан биздин курулушка биз атайын камераларды коебуз дагы, ошол камералардан түз эфирде үйдүн ээси дагы жана башка кардарлар дагы биздин сайтка кирип көрсө болот. Анан 2016 жылга чейин башка компаниялардан айырмаланбай эле мындай эле кадимки эле традиционный курулуш таппабыз да, кирпич жана башкалар менен салып жүргөн элек да. Бирок ошо 2016 жылдан баштап Кыргызстанга бир жаңы технология алып келели деп чуркап баштадык. Ошондон баштап биз Канада мамлекетинде салып жүргөн, ошол мамлекетте пайда болгон жана дүйнөдө бир өзүнүн орду бар SIP панель технологиясына кызыгып 2016 жылдан баштап чуркап баштадык дагы. Документацияларын бүтүрүп 2017 жылдын башында уруксат алып, 2017 жылдан бери азыркы учурда Кыргызстанда SIP панель канадалык технология менен үйлөрдү куруп келе жатабыз. Баарыбыз эле билгендей, ар бир курулушта эң башкы ролду бул куруучу адам ойноп калат да. Анткени дегенде бөдөнөнү сойсо да казапчы сойсун дегендей, курулушта дагы ар бир технологиянын өзүнүн ыкмалары бар жана мындай өзгөчөлүктөрү бар да. Ошол себептен бул Кыргызстанда азыркы учурда SIP панель менен салып жүргөн объектилери бар биздин компанияда. Жана биздин компания эмне себептен биз бат жана өз убагында үйлөрдү салып өткөзүп берип атабыз. Себебинде бизде чындыгында ушул технология менен адистер иштейт да. Мен Adex International курулуш компаниясынын прорабы. Ушул өзүңүздөр көрүп турган курулуп аткан үйдүн проект боюнча курулуп атат. 2 этаж үй болуп, 2 деңгээлде, биринчи, экинчи этаж менен. Фундаментибиз болсо свай түрүндө коюп атабыз. Потому что саздак болуп атат да жерчи. Уровень грунтовых вод өйдө тургандыктан биз ленточный фундамент койбой эле свайный фундамент койдук, башмак кылып. Анан ошол башмактардын үстүнө лага жыгач брустар бекитилди. 15 сантиметр бийиктиги, 15 сантиметр калыңдыгы. Астыңкы жыгач конструкциялардын баары битум менен майланды, 2 сыйра. Влага болуп жыгач чирибеш үчүн. Андан кийин жер устундары жаткандан кийин шагы 40 сантиметрден жатты жер устундар. Анын үстүнөн кайра 25 сантиметрден 15ке 2,5 тактайлар жалпагандан жаткырылып, анын үстүнө бул ОСБ калыңдыгы 15 мм болгон ОСБ жаткырылды. Болду андан кийин бул стеновый панелдер кетип баратат. Стеновый панелдерибиздин калыңдыгы сырткы стенаныкы 174 мм, ички ортоңку комната аралык бөлмөлөрдүн панелдеринин калыңдыгы 124 мм. Плита перекрытиялар болсо, биринчи, экинчи этаждын үстүлөрүнө жабылган панелдер шак аралыктары устундарын, жүк көтөрө турган устундардын аралыктары 60 сантиметрден кетет. Сечениясы болсо, бийиктиги 15 сантиметр, калыңдыгы 5 сантиметр. Бул өзүбүздүн панелдердин болсо, по вертикали стеновый панелдерде 1,25 сайын кетет. Устундарчы, несущий конструкциялардын балкалары. Ал 15-5 тоже. Ички перегородкаларды болсо 10-го 5, анан 10-го 7. 38 жылдан бери курулуш тармагында иштеп жүргөндүктөн мен баарыңыздарга кеңешимди берет элем. Бул биз салып аткан метод менен мунун жана артыкчылыктарын айтып бүттүм, айтып бердим. Андан сырткары дагы срок строительства деп коебуз. Убак курула турган мөөнөтү 1,5. Мисалы үчүн азыркы биз могу жерге где-то 150 квадраттык үй куруп атабыз. Ошону мына баштаганыбызга бир 10 күнгө жете элек. Буюрса деп турабыз. Кудайдын буюрса аба ырайы жакшы болуп, строительдерибиздин Кудай резолугун берип, жакшы деп беришсе, ошо 1,5-2 айдын ичинде
хозяинден ачкычтын колго тапшырабыз. СИП панелдин өзгөчөлүктөрү жөнүндө айтып кетип атпайсызбы? Бул СИП панель дегенде көп учурда кыргыздар жакшы элестете албайт да. Бул атайын панель болот. Узундугу 2,5 метр, туурасы болсо 1 метр 25 сантиметр болгон да. Өзүнүн курамы жөнүндө айтсак, эки жак бетинде 12 мм ОСБ болот. Кадимки эле ОСБ, Кроношпан деген компаниянын нымга туруктуулук, өрткө туруктуулук ОСБ 3 деген бар, ОСБ 3 деген 12 мм ОСБсы бар. Белоруссиядан келет. Ошол жерден заказ кылабыз дагы, ошол ОСБ колдонулат да. Ортосунда эң чоң өзгөчөлүк. Бул Кыргызстанда адамдар билет болуш керек, сэндвич панелдерде пенопласт колдонулат да, кадимки эле пенопластчы. СИП панелдин өзгөчөлүгү ортосунда пенопласт колдонулбайт. Ортосунда экструдированный пенополистирол колдонулат да. Ошол себептен пенополистирол болгон себептен бул физикалык характеристикасы мындай күчтүүрөөк болот да. Айта кетсек, горизонтальный нагрузкада болобуз, биз мындан жаткан горизонтально жатканда квадрат метрине 2 тонна вес көтөрөт да. Мамлекеттик ГОСТ боюнча 500 килограммдан үйдө болсо 1 квадрат метрине жарайт да. Вертикальный нагрузкада болобуз, дуалдар нагрузка көтөрөт. 1 квадрат метрине 10 тоннадан ашык вес көтөрөт. Ал эми мансардный үйлөрдө туруп жүрөбүз, биз көп учурдачы. Мансардный үйлөрдө болсо, мындайдан поперек жатканда болсо, ага болсо квадрат метрине 3,5 тоннадан ашык вес көтөрөт да. То есть бул технология адамдарга бекен, жылуу, жаркысын салкын үй салганга мүмкүнчүлүк берет да. Мен эң биринчи айта кетем. Мындай тактайларга отурат да, бул панелдер деген минет да. Ошондо ар бир фундаменттин үстүнө 30 сантиметр, 25 сантиметр сайын 30 сантиметрден 40 сантиметрге чейин тереңдикте анкерный болттор менен отургузулат да. Анан ошонун үстүнө анан кетет. Ар бир панелдин ортосунда 7, анан 15 ширинасы 7, туурасы 15 болгон брустар бар, тактайлар. Ошондой тактайлар менен кошулат. Ар бир элементтер ошол клейленет пена менен. Анан кошулат. Анан азыркы элдин көз карашы менен бул материал кадимки эле бизде деле көп материалдарчы, мондай эле. Мисалы ОСБ эң эле азыр көп курулуштарда колдонулуп атат да. Анан мунун элдердин коркуусу бул мисал бул деле күнгө турат, жаан тиет, чирийт же бошойт деген немелер бар да эми элдин оюнда. Бирок андай деле эмес, бул деген бизден чыккан материал эмес, бул Канададан келет, атайын канадский технология, Европадан келчү эме да. Бирок эмнеси эме кадимкидей эле үйлөрдө кирпич, азыр эмне деген материалдар бар. Газосиликат, тактай үйлөр, жыгач үйлөр, таш, толтура, пескоблок, топурак, ошонун тышын жасалгандай эле, бул деле ошондой эле жасалат. Кадимки серпянкалар чапталат, клейленет, анын сыртынан мисал бул үйдүгөн декор кылабыз. Снежок менен. Декор кылса болот. Декордун деле декоративный фасадный работалар түрү көп. Мунуку деген техно-николь менен жасайбыз, сары таш менен жасалат. Буга деген күн кирбейт, күн нуру тийбейт, аба кирбейт. Ошон үчүн бузулбайт да. Мындуулук да кирбейт, бузулбайт. Биринчиден биздин компаниянын тандоонун себеби мындай да. Биздики башка компаниялардан салыштырмалуу биз жеке адамга кандай үй кыялданса, ошол үйдү куруп беребиз да. Экинчиден болсо куруу мүнөт абдан баттагы, ал 2 жыл, 3 жыл үйдү күтүп, батиреге акчасын коротуп отурбай, ал өз үйүндө жашай берет да. Үчүнчүдөн болсо, акча ошол жерге сарпталуучу каражаты дагы биздики аябай аз кетет да. Биз бүт жагынан үнөмдөп, бүт жагынан кардарга мындай ыңгайлашкан условияда үй салып беребиз. Бул технология, мен өзүм айтып жаткандай, бул асмандан же башка жактан келген технология эмес. Бул ушул эле Америка мамлекетинде 80% жер тамда ушул технология менен курулат. Канадада, башка Европа мамлекеттеринде, биздин жакынкы бизге мындайча айтканда сосед мамлекеттерибиз бар, коңшу мамлекеттерибиз, Россияда, Казакстанда аябай өнүгүп кетти. Ошол себептен бул технология өзүнүн дүйнөдө орду бар. Биздин компания, азыркы учурда Кыргызстанда жападан жалгыз компаниябыз, официалдуу түрдө мамлекеттен сертификациядан өтүп, биздин технология ошол Канада мамлекетинин технологиясына шайкеш келет деген сертификатын алып, ошонун основаниясында анан кепилдик беребиз да. Бул не только менин компаниям кепилдик берет да, бул мамлекет дагы кепилдик берет да, что ушул технология
Канаданын Америкада салынып жатқан технология шайкеш келип келген.